Tajikistan hazır uçurda Kırgızstan'dan küyü uçumaydı. Kuruluş materialdarın jana tamak aş produktuların importtoydu. Anткени bul tavarlar koşuna ülkügö salıştırmalı Kırgızstan'da baas arzan. Mından paydalangan işkerler eki ülkönün taktalbagan aymaktar arkulu. Mıyzamsız tavar jügürtüünü özdöştürüp alışkan. Taktap aytkanda işkerlerdin 75% atkesçilik menen işmerdüülük жүргүзөөр аныкталды. Kuruluş materialdarı, jıgaştar, tavarın, kalka kündölük kerektelüüçü tavarlar, büt bardak oşul Tajik Respublikası menen bizim çegaranın taktalbagandığı anın üstüne bizim işmerlerdin bütünde salıktı tölöödön baş tartuuda anan keyin мыйзамды бузуучулукка алып барган işlerdi жүргүзүүнүн arkasında 75% аткезчилик. Бул аймакта аткезчиликтин гүлдөө өнүгүүсүнүн дагы бир себеби Кыргызстан ЕЭПке мүчө болгондон тартып сырттан импортолгон товарлар мурдагыга салыштырмалуу жеңил кире баштаган. Мындан улам Тажикстанда салык жана бажы төлөмдөрү Кыргызстанга салыштырмалуу 2-3 эсеге жогору. Ошол себептүү аткезчилик менен кирген товарлар кошуна өлкөгө арзан болгондуктан кыргызстандык ишкерлер тоскоолдуксуз жүктөрүн өткөрүүгө шарт түзүлгөн. Евразиялык экономикалык биримдикке киргендиктен бул жерде 0 ставка менен келгендиктен биздин республикада арзан. Кайсы жерде арзан болсо кымбат тартып кетет. Ошол бир жекеле жыгач, темир же строй материал, курулуш материалдары эмес, тамак аш дагы ошол. Кийим кече деле ошол. Бүт бардыгы биз тараптан тажик тарап койтуп аткан. Чегара кызматынын маалыматы боюнча ушул жылдын 1-чи кварталында эле чегарадан мыйзамсыз өтүү боюнча 16 учур катталып, 28 адам кармалган. Анын натыйжасында 3 миллион сомдон ашуун товар мамлекетке кайтарылган болсо, анын 1,6 миллиону күйүүчү майдан өндүрүлгөн. 2017 жылдын 1-чи жарым жылдыгында эле аткезчилик жүк 3 миллиондон сомдон ашык акча каражаты мамлекетке төгүлгөн. ГСМ өткөн бул лейлек чегара отрядын аймагында 1,680,000 сом мамлекет эсебине төгүлгөн. Ошондой эле курулуш материалдары, кургатылган жемиштер жана башка аткезчилик жүктөр кармалган. Баткен облусунун аймагына келген мыйзамсыз жүктөрдү эсепке алуу жана талдоо, кошуна мамлекеттерге мыйзамсыз экспорттоого өз убагында чара көрүү максатында атайын жумушчу топ түзүлүп иштеп жатат. Ушундай эле жумушчу топ 2012 жылы да түзүлүп, бирок аткезчиликтин аягы тыйылган эмес. Анткени күйүүчү майды ташыган ишкерлердин башында чоң кызматтагылар турар эл арасында айтылып жүрөт. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү.